Аткан тоюңуздар куттуу болсун, кармашкан колуңуздар бекем болсун. Эки жаштан бир гана нерсе суранам: коомдо, интернетте, инстаграмда бактылуу болуп көрүнүп, роль ойноп аткан актерлорго алданбагыла, ишенбегиле. Ошол интернеттеги 3 айлык сертификат менен өздөрүнүн психологмун деп аткан психтерге, коучмун деген көк мээлерге да алданбагыла. Мына ошондуктан, урматтуу эки жаш, ар бир үйдүн бактылуулугунун формуласы ар түрдүү. Бакыттын ачкычын үйрөтөм дегендер өздөрү бактысыз, ошолорго кулак салбагыла. Мына үйдүн ачкычы мага, менин үйүмдүн ачкычы сенин үйүңө, сенин үйүңдүн ачкычы мунун үйүнө түшпөйт. Ар бир үйдүн ачкычы өзүнчө болгондой, ар бир үйдүн бактынын формуласы өз өзүнчө. Кайсы бир үй бүлө жылмайганга бактылуу, кайсы бир үй бүлө тамак жасаса, жардам бергенге бактылуу, кайсы бир үй бүлө жөн гана баарлашып отурганга бактылуу. Ошондуктан ар кимге алдана бербегиле.